Показать на автомашину от города 25 километров. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Бишкек кабар кайрадан төртүнчү чыгарылышты баштайт. Бүгүн биз 2019-жылдын 2018-августунда немец унааларды чагылдырмакчыбыз. Базарда мындай өзгөчө кооз, сонун дагы бир Мерседес кириптир, жаңы. Кайсы бир Америкаданбы, Японияданбы, кайсы жактан келгендиги мен ээсинен сүрөшөйүн десем, ээси жок болуп атат. Ошондуктан баасы, жылыны, объемун айтып коелу сиздерге. Жылы 2000 экен ушул мерстин. Объем 5,5, 9500 доллар дейт. Калган маалыматтар жазылбаптыр. Эгерде толук түрдө жазылганда, мен сиздерге азыр алып көрсөтүп бермекмин. Баардык жактары мындай өзгөчө жасалган. Мерс базарга чыгыптыр. Эгерде ушуга кызыккан болсоңуздар, мен аракет кылайм, кийинки базарда дагы номери жазылган болсо же ээсин таап калсак, сиздерге байланышып айтып беребиз. Гольф 4 көрсөтөбүз, 2003, объем 1,4, 3500 доллар. 0703 55 66 44 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Opel Astra, объем 1,8, коробка автомат, баасы келишимдүү дейт. 0709 394 777 дейт. Opel Astra канча экен, байке, боло турганы? 220 сурап атабыз. 220. Боло турган канча болот эми, токтой турган? Эми келишебиз. Келишесиң, сүйлөшөсүз. Боло турган баасы ошондо где-то 200гө ылдыйбы же 200гө ошондой болобу? Эми сүйлөшөбүз да анан. Коробкасы автомат экен. Ички салондорун көрүп алыңыздар. Комментарийде ушул унааны сурагандар көп болду. Көрүп алыңыздар, базарга чыгыптыр. Биз кийинки унааны көрсөтөбүз. Мына жерде дагы бир Мерседес кара түстө турат. Жылы 98, объем 3,2, коробка автомат, 4500 доллар. 0705 82 40 33. Ак түстө Кабан турат, жылы 95, объем 3,5, 5000 доллар, турбо дизель экен. Родной двигатель деп жазыптыр. Мотор өзүнүкү экен. 0702 707 858. Гольф 3, жылы 92, объем 1,8, 160 000 сом, коробка автомат. Ушул эле Гольф 3 кызыл түстө турат, универсал, жылы 94, объем 1,8, 130 000 сом. 0554 38 88 84. Мазда 323 жашыл түстө турат, жылы 98, коробка автомат, объем 1,5, 185 000 сом. 0753 33 30. Mitsubishi Galant, 344 пробег жүргөн, жылы 98, автомат, 2 объем, простой мотор дейт, 200 000 сом. 0755 97 20 30. Номерди жазып сүйлөшүп көрүңүздөр. Audi A6, 2001, коробка автомат, объем 2,7, газ, бензин, 4000 доллар. 0555 400 038. Бул жерде сешканы көрсөтүп кетели. Жылы 96, автомат, дизель, 2,5 экен объем. 200 000 сом. 0708 52 22 55. Бул жерде дагы бир өзгөчө Мерседес старушка турат. Дөңгөлөктөрү жакшы дөңгөлөктөр экен. Объем 2,3, жылы 92, 150 000 сом. 0561 50 27. Mercedes Benz 2001, автомат, 3,2 объем, CD мотор, 7,9 расход кылат деп жазыптыр. Баасы 4000 доллар. Volkswagen Vento, жылы 98, объем 1,8, 160 000 сом. 0703 84 83 44. Мындан кийин бул жерде С4 көрсөтөбүз. Жылы 92, объем 2,3, 120 000 сом. 0777 01 54 15. Mercedes-Benz GL94, 2.2 объем, механика, бензин. Баасы тилекке каршы жазылбаптыр. Баасы жазылбагандарды тартпай эле коелу, сиздерге толук түрдө баасы жазылган гана маалыматтарды алып беребиз. Бул жерде Honda Капа деген унаасы турат, GL99, объем 1.5, 3700 доллар, коробка автомат. 0755 62 99 91. Бул жерде дагы бир 2.2 объемде GL94, механика, коробка, 4500 доллар. 0700 502 190 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жерде транзит номерде дагы бир Мерс келиптир, ошону көрсөтүп коелу. GL98, объем 2.4, 3800 доллар. 0700 502 190, коробка автомат. Volkswagen Vento, жылы 93, объем 1.8, механика, 2500 доллар. 0709 14 66 40. Мындан кийин Volkswagen Scirocco унаасы, коробкасы механика, 2 объем, жылы 98, 3000 доллар. 0707 55 71 11. Бул жерде BMW 525 кузовунда, 2002 жылы, объем 2.5, срочно, 3000 доллар. Коробка автомат. 0704 33 12 46. Биз мына ушул Mazda Premiere унаасы, комментарийде сиздер өтө көп сурадыңыздар. Мына ушул унааны сиздерге көрсөтүп коелу. Жылы 2001, коробка механика, 2 объем, 3700 доллар. 0724 44 34. Ушул унааны комментарийде көп сурадыңыздар. Балким, кызыккандар көп окшойт. Жакшы кылып көрсөтүп коелу. Базарда дагы негизи аз экен. Биз мындан бул жагындагы Honda CR-V унаасын көрсөтөбүз. Жылы 2006, 2 объем, механика, 7700 доллар. 0550 63 97 43. Mercedes 4.3 объем, жылы 98, срочно продаю дейт. Без торга. 0555 30 56 27 деген номерде турат. Audi A4, 2001, 2 объем, механика. Баасы эмнегедир ушул жазбай коюптур. Жазбагандарды тартпаганга аракет кылыш керек. Алдыбыздан случайно чыгып калды баасы жоктор, бирок кызыккандар болсо, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. 0558 56 20 22. Audi S4, жылы 92, 2.8 объем, 0701 28 06 80, 150 миң сом. Бул жерде Honda Civic'тин эки эшиктүү бар экен. Жылы 2002, объем 1.6, 4000 доллар, европейец экен. 0709 00 04 94. Honda HR-V, жылы 2001, объем 1.6, баасы 5200 доллар. 0709 98 68 12. Мындан кийин бул жактагы мынаны көрсөтөлү, бирок маалыматтарды жаап салыптыр, кийинкини көрсөтөбүз. Гольф 4, жылы 98, пробег оригинал, объем 1.6, автомат. 0555 14 43 32. Бул жерде дагы бир срочно бир Мерседес сатылып 155 миң сомдук, жылы 97, лупарк. Караңыздар, болгон баасы 155 миң сом. Мындай машинаны арзанга негизи табыш кыйын. Жылы 97, объем 4.2. Негизи 170 сурап атат экен, бирок 150ге берем деп, дагы бул жерге кошумча 155 деп жазыптыр. 0700 09 84 84. Азыр артынан дагы ачып көрүп коелучу. Ордунда досум, просто арткы бампери, арткы бампери. Артынан көрүп коюңуздар. Ушул унаа 155 000 сом, жылы 97, Улпарк. Шашылыңыздар. Бул жакта Toyota Camry унаасы дагы турат. Ушуну дагы көрсөтүп коелу. Toyota Camry, жылы 2003, объем 2.4, срочно дейт, 6500 доллар, 0777 746 362. Мына ушундай, урматтуу көрөрмандар. Биз кийинки чыгарылышка чейин алыстабай туруңуздар. Биз мына ушул Audi Allroad унаасын көрсөтүү менен бул чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Жылы 2000, объем 2.7, абалы жакшы дейт, 4500 доллар. Пойдем, мальчик. 0709 01 11 32, коробка автомат. Артынан дагы көрүнүштөрүн көрүп коюңуздар. Audi Allroad унаасы, битурбо. Видео жаккан болсо, лайк басыңыздар, урматтуу көрөрмандар. Биз кийинки чыгарылышыбызды баштайбыз.